Биз бул жерде туруп турганда бир нерсе болуп кетти көрүнөт. Биздин шаардын төмөнкү бөлүгүн алсак, ал 8-9 балдык сейсмикалык зонада жайгашкан. Бирок ошол жерден бир нече квартал алысыраак барсаң, ал жер 10 балдык зонага айланып кетет. Ал эми буга чейин курулган имараттар сейсмикалык жактан коопсузбу? 2023-жылга чейин өлкө боюнча 63 мониторинг станциясы болгон. Алардын ичинен 5-10 жылдан ашык убакыттан бери консервацияда турган. Законсервировано более 10 лет. Бул балким алматылыктар эмне үчүн Google'дан маалыматты силерден мурда алышты деген суроонун жообу болсо керек. Оперативнее, чем... Азыр кээ бир адамдар булуттарга карап жер титирөө болот деп божомол берип жатышат. Свой прогноз на сильное, на разрушительное землетрясение по облакам. Сиз болсо чыгып алып, эч нерсе болбойт деп айтып жатасыз. Бирок сиз да муну так айта албайсыз. Анткени жетиштүү жана ишенимдүү маалымат жок да. Дал ошол себептен биз сейсмикалык байкоо жүргүзүүчү станцияларды көбөйткүбүз келип жатат. Даулет Сарсенбаев сейсмология институтуна абройлуу билим менен англис жана кытай тилдерин билген абалда келип, дароо эле ири долбоорлорду жетектей баштаган. 2022-жылы болсо улуттук сейсмологиялык байкоо жана изилдөө илимий борборунун мүдүрү болуп дайындалган. Саламатсызбы, Даулет Абдужанович? Саламатсызбы, Ульяна? Улуттук сейсмологиялык байкоо жана изилдөөлөр борборубузга кош келиңиз. Чоң рахмат. Бирок дароо эле эң негизги принципиалдуу суроо менен баштагым келет. Азыркы учурда дүйнөдө эч бир уюм, эч бир өлкө, эч бир адис так кесе кайсы жерде жана качан жер титирөө болоорун айта албайт деген түшүнүк бар. Ошондо сиздердин ишенимдүүлүктүн жалпы сейсмология илиминин негизги максаты эмнеде? Деятельности сейсмологической науки в принципе. Сиздин айтканыңызга кошулам. Чындыгында эле дүйнөдөгү эч бир өлкө, эч бир адам так убактысын, координатын жана күнүн айтып бере албайт. Кайсы жерде күчтүү жана кыйратуучу жер титирөө болоорун. Бирок биздин негизги милдет бул илимий фундаменталдык иштерди жүргүзүп, жер титирөөдөн келип чыгышы мүмкүн болгон кесепеттерди азайтуу. Для того, чтобы снизить последствия разрушительных землетрясений. Жалпысынан алганда жер титирөө темасы көбүнчө Алматы жана Алматы облусу менен байланыштуу деп эсептелет. Биздин бул жакка келгенибиз да ошондон. Бирок мен сиздин маекке даярданып жатып маалымат таптым. Биздин өлкөнүн 43% сейсмикалык кооптуу аймакта жайгашкан экен. Бул табигый жер титирөөлөр боюнча гана. Техногендик мүнөздөгү коркунучтар да бар го. Землетрясение, а есть же еще Туура, техногендик мүнөздөгү коркунучтар да бар. Бул адамдын аракети менен жаралган коркунучтар. Бул дагы кошумча 30%-ды түзөт. Демек, жалпы эсеп менен алганда өлкөнүн басымдуу бөлүгү бул көйгөйгө тиешелүү экен да. Туура айтасыз. Анда бүгүн ушул теманы толук талкуулап алалы. Анткени бул өтө көп адамдарга тиешелүү, бүтүндөй өлкөнүн тургундарына тиешелүү маселе. Албетте кош келиңиз. Сиз айтып өттүңүз, негизги максат жер титирөөлөрдүн кесепетин азайтуу. Бул кандайча ишке ашат? Тобокелчиликтерди кантип азайтуу мүмкүн? Как можно минимизировать риск? Биринчи кезекте биздин улуттук илимий борбордо кандай масштабтагы жана деталдуулуктагы сейсмикалык зонирлөөнүн карталарын түзүү боюнча иштер жүргүзүлөт. Сейсмического зонирования разных масштабов, разных детальностей. Демек, мисалы Алматы шаары үчүн сиздер тарабынан түзүлгөн карта бар экен. Анда бул жерде кандай деңгээлдеги жер титирөөлөр болушу мүмкүн экендиги көрсөтүлгөн, туурабы? Правильно? Туура, себеби Казакстан Еврокод 8-ге өткөн. Бул жер титирөөгө дуушар болгон аймактарда курулуш жүргүзүү үчүн эл аралык стандарттар. Алматы шаары 9-10 балдык зонада жайгашкан. Жана дал ошол биздин сейсмикалык микрорайондоштуруу картасынын негизинде биз аны илим комитетинин максаттуу каржылоосу боюнча буйрутма менен иштеп чыктык. Шаар аймактарга жана зоналарга бөлүнгөн. Бул зонадан тышкары биз топурактын түрлөрүн дагы классификациялайбыз. Алматы шаарынын кайсы району кандай топуракка жайгашкан болсо, сейсмикалык толкун ошого жараша ар башка өтөт. Бул түздөн түз имаратка, курулуш объектисине таасир берет. Мисалы, шаардын төмөн жагында 8-9 балдык зона болсо, бир нече квартал өйдө көтөрүлсө, ал жерде 10 балдык зона болуп калат. Проходить по-разному. То есть и это все влияет непосредственно на само строение, на сам объект. Ну, условно, возьмем нижнюю часть нашего города, где 8-9-бальная зона, а проехать буквально там несколько кварталов, то это уже будет 10-бальная зона.
Сиз өйдө дегенде тоо тарапты айтып жатасызбы? Ооба, тоо тарапты. Ошондо сиздер түзгөн карта негизинде баардык имараттар, мекемелер курулушу керек болуп калат да, туурабы? Сооружение, где будут находиться люди. Туура, дал ушул иштелип чыккан карталардын негизинде Алматы шаары үчүн курулуш эрежелеринин жыйнагы иштелип чыгып бекитилген. Бул эрежелер 2020-жылдан бери колдонулуп келет. Года не действует. Демек мен туура түшүндүмбү? 2020-жылдан бери Алматыда курулуп жаткан баардык объектилер сиздердин карта жана курулуш эрежелери боюнча гана курулат. Ооба, карта жана курулуш эрежелери. Прямо СПРК. Андан мурун курулган имараттар боюнча сурабай кое албайм. Алар түштүк борбор үчүн сейсмикалык жактан канчалык кооптуу? Бул абдан туура жана өз убагында берилген суроо. 2017-2018 жылдары биз Алматы шаары үчүн сейсмикалык микрозоналоо карталарын иштеп бүткөрүп жаткан учурда Алматы шаарынын акимияты биринчи этаптагы имараттарды паспорттоштуруу иштерин баштаган. Было обследовано более 10 миңден ашуун объект текшерүүдөн өткөрүлгөн. 2020 биздин карталардын негизинде курулуш жана долбоорлуу эрежелери иштелип чыккан. застройки для города Алматы. 2023-2024 жылдары экинчи этаптагы паспорттоштуруу иштери өткөрүлгөн. 15 миңден ашуун объект текшерилген. То есть это оценка зданий и сооружений. Жалпысынан 2 этапта 25 миңден ашуун объект текшерилип, азыр толук түшүнүк бар. 15 тысяч объектов. То есть совокупность это уже за 2 этапа более 25 тысяч объектов обследовано. Албетте биринчи кезекте бул социалдык объектилер, бала бакчалар, мектептер, эмканалар, мамлекеттик оорукана сыяктуу стратегиялык мааниси бар объектилер. Поликлиники, государственные больницы. Ал эми турак жайларчы? Көп патрулүү турак жай комплекстери да, соода оюн-зоок борборлору да, эл көп чогулган жерлер да текшерилген. Массовое скопление населения. Мисалы базарлар, соода борборлору жана башка ушул сыяктуу объектилер. Ошол түшүнүктүн жыйынтыгы кандай болду? Натыйжа кандай? Абдан чоң иш жасалды. Биздин улуттук борбордун адистери да бул иштерге активдүү катышышты. Центра тоже принимали участие в данном. Натыйжада бизде так тизмелер бар. Кайсы объектилер сейсмого туруштук бере алат, заманбап стандарттарга туура келет, ал эми кайсылары сейсмикалык жактан туруктуу эмес. Количество не является сейсмостойким. Канча пайыз туура келет? Алматы шаарынын акимияты албетте ар бир район боюнча азыр иштеп жатат. Уже проводит свои работы для того, чтобы Ар бир райондо сейсмикага чыдамкай эмес бекемдөө боюнча иштер жүрүп жатат. на участке. Келгиле, эми жалпы тармак жөнүндө сөйлөшөлү. Все-таки Себеби 2024-жылдын 3 айында болгон жер титирөө алматылыктарды эле эмес, жалпы казакстандыктарды катуу коркутту. года, буквально через полгода был Сейсмология илими өнүктүрүү боюнча комплекстүү план кабыл алган. Бул узактан бери күтүлгөн документ болсо керек. очень долгожданный, очевидно. Вот Эми жетиштүү убакыт өттү. Сиздин илимий борбор бул планды ишке ашырууда кандай роль ойнойт? Жана эң башкысы 2028 жылга чейин биз кандай максатка жетүүгө умтулабыз? 2028 году. Сурооңуз үчүн рахмат. Биринчиден биздин уюмдун түзүлгөн күндөн бери топтолгон маселелери көп. За все время существования нашей организации их достаточно большое количество. Следующее. Бул кандайча көрүнөт? Бул мониторинг тармагынын жетишсиздиги, бул жабдуулардын эскиргени жана аларды модернизациялоо муктаждыгы. То есть, который необходимо делать модернизацию. Это и отсутствие Бул биздин ишмердүүлүк боюнча жоболордун, мыйзамдардын жоктугу. по нашей деятельности. А что касается Биздин сейсмологиялык борбор жөнүндө айтсак, азыркы бекитилген комплекстүү өнүктүрүү планынын алкагында кошумча 285 мониторинг станциясы ачылат. Бул эмне үчүн керек? вплоть до 2023 жылга чейин бүтүндөй өлкө боюнча болгону 63 станция бар болчу. Анын ичинен 5 станция 10 жылдан ашуун убакыттан бери жабык болчу, колдонулган эмес. более 10 лет. Просто не использовал. Ал эми идеалда канча станция болушу керек? Давайте возьмем Есть какой-то международную норматив. статистику. Жапонияда сейсмологиялык коопсуздук боюнча өзүнчө мыйзам бар. Жана ал жерде 3500дөн ашуун мамлекеттик мониторинг станциялары бар. Станции мониторинга государственных Ал эми Жапониянын аймагы Казакстандын аймагынан кыйла кичине да. нашей республики. То есть Жапонияда колдонуп жаткан сейсмикалык коопсуздук жөнүндө мыйзамга ылайык орто жана ири бизнес өкүлдөрү өздөрүнүн ишканаларында сейсмикалык абалды көзөмөлдөөчү станцияларды орнотууга милдеттүү. мониторинга за сейсмической ситуацией, свою собственную систему оповещения и предупреждения.
өз алдынча эскертүү жана маалыматтоо системасын түзүүгө тийиш. Ошентип жалпы Жапония боюнча 10.500дөн ашуун мониторинг станциялары бар. Бул жабдуулардын мониторинг станцияларынын же датчиктердин баары маалыматты Жапониянын метеорологиялык агенттигине жөнөтөт. И они владеют и понимают ситуации, что Ошол агенттик сейсмология, аба ырайынын божомолу жана цунамиден коркунуч боюнча толук маалыматка ээ. Бул чоң көз карандысыз агенттик. Келгиле. возьмем, к примеру, наших соседей. Мисал катары жакынкы коңшубуз болгон Кытай Эл Республикасын алалы. Цинцзян уйгур автономдуу районунун өзүндө эле 2500дөн ашык мониторинг станциясы бар. 1500 станций мониторинга. То есть вот. Эмне үчүн мониторинг станцияларынын санын көбөйтүү зарыл жана бул эмне берет? Эң биринчи кезекте станциялардын ортосундагы аралык канчалык аз болсо, маалымат ошончолук так жана ыкчам болот. Информация будет приходить к нам. Бул болсо бизге тиешелүү органдарга оперативдүү маалымат берүүгө мүмкүнчүлүк түзөт. Директивные органы. Ошондой эле элди өз убагында эскерте алабыз. Комплекстүү байкоо жүргүзүүчү станциялар да болот. Бул эмнени түшүндүрөт? Бул жерде ар түрдүү параметрлер боюнча байкоо жүргүзүлөт. Геофизика, геохимия, GPS байкоо, жер кыртышынын жылышы, топурактын кыймылы жана башка. Булардын баары 24/7 режиминде алынат да өндүрүштүк жана мониторинг бөлүмүнөн кийин бөлүмгө өткөрүлөт. Мониторинговой части в научный блок. Илимий кызматкерлер бул маалыматтардын негизинде күн сайын 160тан ашуун параметрлерди изилдеп, илимий коркунучтарды чыгарышат. Дневно и дают какой-то Бул сейсмикалык абалды байкоо боюнча комиссиясынын иши. ситуации. Бирок станциялардын саны чектелүү болгондуктан биз азырынча маалыматты негизинен Алматы байкоо жүргүзүү полигону боюнча гана бере алабыз. Полигону. Ну вот условно в городе Шарттуу түрдө алсак, Алматы шаарында 16 сейсмикалык байкоо станциясы бар. Ал эми Алматы облусунда 34. станции наблюдения. Как вот я сказал, 2023 жылга чейин бүт республика боюнча болгону 63 станция бар болчу. Акыркы ирет жабдуулар жаңыртылганы 2012 жылы эле болгон. в 2012 году было закуплено Анда 4 комплект жабдуу алынган. 4 единицы. А до этого модернизация. Ага чейин 2006 жылы 5 комплект алынган. Там 5 комплектов оборудования. Ал эми 2001 жылы Жапония тарап Исоме сейсмика институтуна эл аралык кызматташтыктын алкагында 20 комплект жабдуу берип жардам берген. Порядка 20 единиц оборудования. И это, видимо, Демек бул Алматы шаарынын тургундарынын эмне үчүн Google бизге сиздерден мурдараак маалымат берди деген суроосуна жооп болуп калды. эффективнее, чем от вас. Да. Эми түшүнүктүү. И на сегодняшний день Ал бүгүнкү күнгө чейин акыркы 3 жылда эл аралык илимий техникалык борбор менен кызматташуунун алкагында, эл аралык долбоорлордун алкагында республикабыздын 10 станциясын модернизацияладык. научно-техническим центром мы модернизировали 10 станций нашей республики и в Эгемендүүлүк жылдарында биринчи жолу 6 жаңы байкоо пунктун ачтык. пунктов наблюдения. Батыш Казакстан облусу, Атырау облусу, Түркистан облусу, Акмола облусу. Акмолинская область. То есть вот результат работы. А мы понимали то, что Натыйжасы иштейт. Биз акыркы 10 жылда илимий блокту, өндүрүштүк блокту каржылоо өзгөргөн жок деп түшүндүк. финансирование не менялось. Естественно, сидеть и Албетте мамлекеттен, өкмөттөн, ыйгарым укуктуу органдардан жардамдарды жөн эле күтүп отуруу жакшы. от уполномоченного органа, это, конечно, хорошо, но надо Бирок бутубуз менен барып, жергиликтүү аткаруу органдары менен сүйлөшүү керек. исполнительными органами. То есть поэтому Ошондуктан биз ушул жолго түштүк. Ооба, колдоо болду. 2021 жылы биз өзгөчө кырдаалдар министрлигинин карамагына өткөрүлдүк. Министерство по чрезвычайным ситуациям. ÖKM'дин колдоосунун аркасында өткөн жылы 537 миллион теңгеге жабдуулар сатылып алынды. Биз азыр аны станциябызга жайгаштырып модернизациялоодобуз. То есть мы его сейчас Мен мурда айткандай, биз акимчиликтин алдына бардык. 12 аким менен же алардын биринчи орун басарлары менен жолугуштук. ранее мы пошли ножками по акиматам, объехали, встречались с 12 акимами, либо из Айтмакчы, облустук акимчиликтерде бул алардын дагы көйгөйү экенин түшүнүшөбү? Есть о том, что это их проблема тоже. Түшүнүү бар, бирок ошол эле учурда биз бир катар көйгөйлөргө туш болдук. Сейсмикалык станцияларды, биздин уюмдун байкоо жүргүзүү пункттарын модернизациялоого финансылык каражаттарды мыйзамдуу түрдө бөлүү. станций, пунктов. Бир катар тоскоолдуктар, бир катар кыйынчылыктар, биз аларды эске алып, комплекстүү өнүгүү планына киргиздик. Заложили как раз-таки в комплексном плане развития. Демек эми бул юридикалык тоскоолдуктардын баары жок болуп, аймактарда дагы сейсмикалык байкоолорду өнүктүрсө болот да. Сейсмические наблюдения. да. Ооба, туура айтасыз.
Биз азыр кайда турабыз? Биздин борбордук сейсмикалык обсерваториябызда. Дал ушул жерге сиздин бардык сейсмикалык станцияларыңыздан келген маалыматтардын баары топтолот. Маалыматтар биздин республиканын бардык сейсмикалык станцияларынан келип түшөт. Андан тышкары кошуналарыбыз менен интеграция жасайбыз. С нашими соседями мы сюда Бул жерге Кыргыз Республикасынын, Өзбекстан Республикасынын, Азербайжандын сейсмикалык станцияларынан маалыматтарды чыгарабыз жана келечекте Кытай Эл Республикасынын мониторинг станцияларын жана эрте эскертүү системаларын кошууну пландаштыруудабыз. Китайской Народной Республики. Так, и дальше... Андан ары оператор мониторду карап, кандай тыянактарды чыгарат. Ар кандай сейсмикалык окуя болгондо сигнализация иштейт. Наши операторы Биздин операторлор кайсы станцияларда бул окуя катталды, ошону көтөрүп иштеп чыгат, изилдейт, карайт. Изучают, смотрят. И если Жана эгер ал параметрлер жер титирөөнү адамдар сезе турган деңгээлде болсо, дароо өзгөчө кырдаалдар министрлигинин командалык борбору же региондор менен түз байланыш аркылуу байланышып, кырдаал боюнча маалымат берет. созванивается и докладывает о ситуации. А вот смотрите, Карап турсам, биз даярданып жатканда мен мониторингке көз жүгүртүп, амплитуда бир калыптуу эмес экенин көрдүм. Биз сүйлөшүп турганда да бир нерсе болгон сыяктуу, бирок ал маанилүү эмес окшойт. это что-то, видимо, не такое значительное. Жок, ал маанилүү эмес. Кезметтеги операторлор суткасына 80ден 90га чейин сейсмикалык окуяларды иштеп чыгышат. Сейсмических событий. Вот это да. То есть вот. В целом, Жалпысынан биздин өлкө боюнча бир жылда 10-12 миңге чейин сейсмикалык окуя катталат. мы сопоставляем Биз эл аралык жер титирөөлөрдүн каталогу эл аралык шашылыш билдирүү кызматы менен салыштырып көрдүк. донесений, и у нас цифры разнились. Биздин маалыматтар башында аз чыккан. Бирок акыркы 3 жылда жүргүзүлгөн модернизациянын аркасында 2024-жылдын жыйынтыгы боюнча 18 миңден ашык сейсмикалык окуяларды каттадык. 17 тысяч сейсмических событий. Азыр биздин маалыматтар дүйнөлүк каталог жана эл аралык шашылыш билдирүү кызматы менен толук шайкеш. Срочных донесений, то есть у нас одни общие данные. Я вам скажу более. Дагы бир нерсени айтып коеюн. Өткөн жылы 3-түн айындагы жер титирөөдө эл тараптан сындар болду. Эмне үчүн Google алдын ала бир нече секунд мурун эскертти. Бирок сейсмологдор иштебей калды. Эмне үчүн үн менен эскертүүчү системалар иштеген жок деген сыяктуу. Сиренно-речевые установки, почему не сработала система раннего оповещения. Ушул модернизациянын аркасында биз өткөн жылы 16 мониторинг станциясын реалдуу убакыт режиминде ирис деген эл аралык тармакка маалымат берүү режиминде туташтырдык. Передачу информации в международную сеть IRIS. Международная Ирис сеть бул IRIS. Европанын агенттиги. Ал ар кайсы өлкөлөрдүн ачык мониторинг станцияларынан маалымат чогултат. Открытых станций мониторинга различных стран. Эгер биз азыр ушул ирис системасына кошулган болсок, алардын маалыматтарын да пайдалана алабызбы? Же биз жөн гана маалымат берип жатабызбы? Албетте тең негизде биз да башка өлкөлөрдүн станцияларынан маалымат алабыз. Биздин эл эмнегедир элдик эксперттерге көбүрөөк ишенишет, шарттуу түрдө айтканда. Биз сиз менен сүйлөшкөндө да айтканбыз. Азыр булуттарга карап жер титирөөнү божомолдойбуз деген адамдар пайда болду. Таро картасына карап жер титирөө болот дегендер чыкты. Ак буурчак чачып Алматыда бүгүн же 3 күндөн кийин кыйратуучу жер титирөө болот дегендер бар. Сильное, разрушительное землетрясение по облакам. Появились специалисты, которые гадают на картах Таро. Появились специалисты, которые раскрывают белую фасоль и говорят, вот в Албате там условно сегодня там, или через 3 дня произойдет разрушительное землетрясение. Карап көрсөк алар каалаган нерсени айта алышат. Кеп башкада. Эл аларга ишенип жатпайбы? Маселе да ушунда. Элдин өзүнүн реакциясы. Тактап айтканда, алар биз адистерге ишенбестен ушундай эксперттерге ишенишет. Они доверяют вот таким экспертам. Бирок экинчи жагынан алганда сиздер деле мисалы автор шок болбойт деп так айта албайсыздар да. Жакын деле Жамбыл облусунда жер титирөө болду. Сиздер ошол жака чыгып абалды көзөмөлдөйсүздөр. Бирок ошол эле учурда WhatsApp'та кайдан жайдан чыкканы белгисиз кабарлар тарай баштайт. Түнгүсүн дагы күчтүүрөөк болот деген сыяктуу. Ошондо сиз чыгып алып жок, эч нерсе болбойт деп айтасыз. Бирок сиз дагы так ошондой кепилдик бере албайсыз. Андайга жетиштүү так маалымат жок. Для этого недостаточно достоверных данных. Дал ушундай жагдайлар үчүн
үчүн биз комплекстүү байкоо станциясынын санын көбөйткүбүз келет. Бул станцияларда бир нече параметрлер боюнча маалыматтар чогултулуп, терең анализ жүргүзүлөт. Ошол негизде биз сейсмикалык кырдаал боюнча 70% ыктымалдык менен алдын ала божомол бере алабыз. По той или иной сейсмической ситуации и что ожидается. Азыр биз сиз менен бирге өзгөчө кырдаалдар коркунучун азайтуу боюнча эл аралык борборго баратабыз. Бул сиз айткандай Казакстан, Кыргызстан биргелешкен борбору. Азыр бул жерде эмне болот? Азыр ошол жерде жерди изилдөө боюнча Борбордук Азия институту менен келишимге кол коюлат. Максаты эрте эскертүү системаларын жана сейсмикалык мониторинг станциясынан онлайн маалымат берүү системасын интеграциялоо. Информация в режиме онлайн сейсмических станций мониторинга. Знаете, Ульяна, землетрясение не знает. Карап көрсөңүз, Ульяна, жер титирөө чек ара тандабайт. Ар бир өлкө илимий жана практикалык жактан өз алдынча изилдөөлөрдү жүргүзөт, карта түзөт, фундаменталдык геологиялык иштерди жасайт. Ведет свои собственные работы по изучению, по разработке карт зонирования, по фундаментальным, прикладным работам ведутся работы. Бирок эгерде биз интеграция кыла албасак, коңшу өлкөлөр менен кызматташпасак, анда биздин жасап жаткан иштерибиздин натыйжалуулугу абдан төмөн болуп калат. И что? Как результат? КПД на выхлопе будет очень низкий. Бирок сиздер жалгыз эле кыргыздар менен эле эмес, жакынкы Кытай эл республикасы менен да кызматташуу тууралуу кабарлар чыккан. Бул кызматташуу кандай жүрүп жатат? Алар бизге канчалык кызыгып жатышат? Биз аларга кандай кызыктарбыз? Анткени алардын байкоо тармагы биздикине караганда алда канча тыгыз экен да. Гораздо более плотная, чем наша. Казакстан менен Кытайдын сейсмологдорунун алгачкы кызматташтыгы 1989 жылы башталган. 1992 жылы биринчи Казак-Кытай симпозиуму өткөн. Ал 3 жылда бир өткөрүлүп турат. Раз в 3 года. Ушул симпозиумдун алкагында 30 жылдан ашуун убакыттан бери илимий жетишкендиктер менен бөлүшүү, биргелешкен илимий макалаларды жазуу иштери жүргүзүлүп келет. Совместные работы по написанию научных статей. Колдонмолуу багытта бул албетте сейсмикалык станциялардан алынган маалыматтар менен алмашуу. Станции. Элементарно. Мисалы 2005 жылы сейсмология институту менен Цинцзян Уйгур автономдуу районунда жана Кытай эл республикасынын жер титирөөлөр агенттигинин өкүлчүлүгү арасында гидрогеологиялык станциялар боюнча маалымат алмашуу жөнүндө макулдашуу түзүлгөн. По гидрогеологическим станциям. То есть по Башкача айтканда, жер астындагы суулар, суунун курамы саатына литр менен агым өлчөмү, жер астындагы газдар, радон жана башка ушул сыяктуу көрсөткүчтөр боюнча маалымат берилет. на начало 2020. Бирок мурун айткандай 2022 жылдын башында бул 5 станциялардын ичинен болгону 2 гана иштеп жаткан. А китайская сторона работала Кытай тарапта паритеттик шартта иштеп келген. Эгер биз 2 станциядан маалымат берсек, алар да 2 станциядан маалымат беришет. со своих 2 станций. Быйыл бирдин айында Алматы шаарынан чоң делегация иш сапар менен Кытай эл республикасына барып келди. Съездили в рабочую командировку в Китайскую Народную Республику и нам Ал сапардын жыйынтыгында биз алгач ирет Кытай эл республикасынын жер титирөөлөр агенттигинин жетекчилигин ынандырып, мониторинг станцияларынан онлайн режимде маалымат алмашуу боюнча макулдашууга кол койдурдук. станции мониторинга. Бирок бул жолу паритеттүү эмес, бардык керектүү маалымат боюнчабы? Ооба, бул жолу паритеттүү эмес. Бизге керек болгон да, аларга керек болгон да бардык маалымат боюнча. Словно идет. Мисалы, Алматы облусунун аймагында кандайдыр бир жарака бар дейли. Как только заканчивается Биздин өлкөнүн чек арасы бүткөнү менен ал жарака жок болуп кетпейт да. Ал Кытай эл республикасынын аймагына өтүп кетет. Бирок биз анын ары жагындагы багытын билбейбиз. соглашение, которое мы подписали в Пекинде кол коюлган макулдашуу жөн гана онлайн режимде маалымат алмашуу эмес. это о совместных Бул биргелешкен илимий жана колдонмолуу иштерди камтыйт. территорий. Бул чек ара аймактарын биргелешип изилдөө жана мониторинг станцияларын ачуу боюнча кызматташуу. Кстати, вот в прошлом году Айтмакчы, өткөн жылы биз жаңы долбоорду баштадык. 2023 жылдын күзүндө мен Кытай эл республикасынын жер титирөөлөр агенттигинин геофизика институту менен келишимге кол койдум. агентство по
Ал эми 2024-жылы курулуш иштери башталды. Бул бир алкак бир жол программасынын алкагында Кытай тараптын каржылоосу менен жүзөгө ашырылууда. Жалпы суммасы 5 жыл ичинде 700 миллион теңгеден ашык. Биз заманбап 5 сейсмологиялык байкоо станциясынын комплекстерин куруп жатабыз. Алар Алматы облусу, Жети Суу облусу, Жамбыл облусунда жана Чыгыш Казакстан облусунун аймактарында курулууда. Жамбылской области и Восточно-Казахстанской области. Сиз Казакстандагы сейсмологиялык кызматты бир убакта өнүкпөй токтоп калган мезгил болгон деп айткан элеңиз. Илимий потенциалды жоготпой сактап калууга мүмкүндүк болдубу? Научный потенциал. Илимий потенциал боюнча мен сизге мындан да көп нерсе айтаар элем. Бир нече жыл мурун тилекке каршы сейсмология адистеги таптакыр жоголуп кеткен. Сейсмология. Кантип жоголуп кеткен? Казакстанда сейсмологторду окутпай калышкан. Ооба, геофизиктер бар, тоо-кен инженерлери бар, башка окшош кесиптер бар, бирок атайын сейсмология адистеги жабылып калган. Бул багыт шарттуу айтканда модадан чыгып калгандай болгон. Саму специальность сейсмологии ее просто закрыли. Оно просто стало не в тренде, так сказать. Азыр абалгандай. Азыр мамлекет башчысынын тапшырмасынын, министрдин колдоосунун аркасында Сатпаев университетинин базасында биргелешкен аракеттер менен сейсмология адистеги боюнча магистратура жана докторантура ачтык. Университета совместными усилиями открыли магистратуру и докторантуру по специальности. Учурда ошол жакта билим алып жатышат. Акыркы сейсмологдор 2013-2015 жылдары техникалык окуу жайды аякташкан болсо, биз бул ишти былтыртан баштап кайра жандандырдык. Годы. То вот мы буквально с прошлого года эту работу уже возобновили. Жаңы кабыл алуу ишке аштыбы? Андан да артык биздин уюмдун 24 кызматкери биринчи жолу магистратурага жана докторантурага тапшырышты. Демек алар эми квалификацияларын жогорулатышат, албетте жогорулатышат.